Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу Дон Кабар YouTube каналыбыздын катталуучулары, алыстан жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? Бишкек шаары, 8-июль 2025-жыл. Моссоветтен курс валюталары менен таанышып алыңыздар эртең мененки. Маанистерим, доллар 87 сом 30 тыйын, евро 102 сом, рубль 107 тенге 0,16 жарым тыйын, лира 2 сом 10 тыйын, фунт 116 сом, юань 12 сом. Оор келбесе, видеого тарс тарс лайктардан басып көрүңүздөр, кайсыл жактан көрүп жатасыздар, жаза кетиңиздер. Бишкек шаары, Москва, Абдрахманов көчөлөрүнүн кесилишинен көрүп жатасыз. Нак акча алмаштыруу жайында ушул жерде эл да көп экен. Доллар 87 сом 45 тыйын, евро 102 сом, рубль 109. Эң өйдө ушул жерде экен, ошон үчүн киши көп. Лидер акча алмаштыруу жайында доллар 87 сом 45 тыйын, евро 101 сом 70 тыйын, рубль 109. Бул жакта дагы өйдө экен рубль боюнча. Тенге 0,1650, юань 12 сом, дирхам 22 сом 50 тыйын, лира 2 сом 10 тыйын, достор. Эртең мененки курс мына ушундай болду. Саат 8:00га карата, достор, туугандар. МИКК доллар 87 сом 45 тыйын, евро 102 сом, рубль 109. 1000 рубльңиз 1109 сом болот экен. Сатсаңыз, сатып алсаңыз, 1000 рубль 1119 сом. Мына, туугандар, юань 11 сом, фунт бул жерде ар дайым 100 сомдон гана болот. Иш күнүңүздөр көңүлдүү улансын. Сиздер менен Данияр болду. Москва, Абдурахманов көчөлөрүнүн кесилишинен обменкаларды көрдүңүздөр.